Бир балага аябай көп внимание берсеңиз, ал спокойный болуп калат. Мен аны өзүмдүн баламдан билем. Баягы шок болуп, тигини кылам, муну деген балага внимание жетишпей атат деген. Положительный, отрицательный внимание неважно, балага внимание керек. Эгер сиз жөнөкөй убакта внимание кылбасаңыз, ал телефонуңузду алып, моунтип сындырганда, моуну ыргытканда, бирдемке кылганда: «Эй, балам, эмне кылып атасың, эмне кыласың?» — деп мындай урушуп атасыз го, ал жагат: «Ох, кудайга шүгүр, мага атам внимание кылып атат», — дейт. Хотя сиз урушуп атасыз, анычы урушуп атасыз, бирок ага жагат, анткени ал вообще внимание жок да. Мындайча айткандачы, трак айдаган, тракист айдаган айтып атат да: «Бир жерде кетип атам, — дейт, — эч адам жок, — дейт да, — эме кылып, бир адам менен сүйлөшкөнгө аябай муктаж болдум», — деп. Анан полицейский көргөндө сигнал басып, нарушение кылам дейт да, чтобы полицейский мени токтотсун, анан ал мага бир даже штраф жазса, не важно, мени менен сүйлөшсүн дейт да. Биз социальный адам болгон үчүн бизге внимание керек болуп атат да. Ошо балаңызга да внимание керек болгон үчүн ал шок болгондо: «Э, отур, уруш, эме кыл, муну кыл», — десе: «Ох», — деп, «мага внимание кылып атат» дейт. Ошон үчүн шок болот.